أبواب رحمتك ومغفرتك وأدخلنا فيها Президент Садыр Жапаров Сауд Аравия падышалыгына болгон жумушчу сапарынын алкагында Мекке шаарында умрага барды. Умра учурунда Садыр Жапаров өзгөчө урмат сыйга ээ болуп, ыйык Каабанын ичине кирип намаз окуду. Мамлекет башчысы жараткандан өлкөгө өсүп өнүгүүнү, Кыргызстандын элине бак дөөлөттүү, берекелүү турмушту тартуулашын тиледи. Умра бул кичи ажылык. Меккеге жана ыйык мечитке баруу менен байланышкан ажылык үчүн белгиленген айдан башка жылдын каалаган убагында жасалуучу зыярат.